футболда деле ошол командный оюн болот да. Ар бир футболисттин өзүнүн ролу бар. Мамлекетте дагы ошондой. Эң биринчи маселе кылып мамлекетибиздин көз карандысыздыгын, мамлекетибиздин коопсуздугун сакташыбыз керек да. Коопсуздугун сакташ үчүн биринчи кезекте эл өзү ынтымактуу болуш керек. Экинчиси, мамлекетте башкаруу системасы абдан чоң тартиптин негизинде жүрүш керек. Үчүнчүсү, куралдуу күчтөрүбүз элдин жардамы менен, мамлекеттин чоң колдоосу менен бүт шаймандарга ээ болуп туруш керек. Төртүнчүсү, ошол куралдуу күчтөргө укук коргоо органдары Кыргыз мамлекетинде өтө көп жардам бергенге дайыма даяр болуш керек да. Анткени бизде чоң армиябыз жок, бирок ыкчам топтор бизде дайыма даяр болуп туруш керек. Мына ушул 4 компонент менен мен ойлойм, биз Кыргыз мамлекетинин келечегин дайыма камсыз кыла алабыз. Я очень рад, что двухгодичное ожидание кыргызстанцев, кыргызского бизнеса о вступлении в таможенный союз закончено. Мы находимся на одном из логистических центров Карабалты. Город Карабалта, Токмак и Рыбача получает огромные сегодня возможности, преимущества в сервисе обслуживания транзитного груза и в сервисе экспортного потенциала страны. Логистические центры, они должны стать своеобразным пунктом заказа страны, заказа бизнеса для, скажем, если это логистический центр для хранения сельхозпродукции, результатов переработки сельхозпродуктов, это овощехранилища, мясные холодильники, они должны, по идее, формировать заказ крестьянин. Он должен понимать, что есть логистические центры, которые готовы взять у него продукцию, а уже задача логистического центра – сохранить ее и выстроить отношения с новыми рынками для поставки этой продукции. Биз чыныгы 24 жылдан кийин энергетикалык көз карандысызга жеттик. Себеби дегенде, бизде түштүк аймагыбызда Датка подстанциясы курулду, түндүк аймагыбызда Кемин подстанциясы курулду. Эң негизгиси түштүк менен түндүктү байланыштырган 500 киловаттык линия курулуп ишке үстүбүздөгү жыл тапшырылат. Касса 1000 деген чоң проект долбоорго да биз бүгүнкү күндө кирип жатабыз. Ал Кыргызстан, Тажикстан, Афганистан, Пакистанды байлаштырып, келечекте биз экспорттун потенциалыбыз ачылат. Советтер Союзу учурунда бизде нарын дарыябызда 42 ГЭС пландаштырылган. Өкүнүчтүү бүгүнкү күндө болгону 7 ГЭСибиз бар. Келечекте биз сөзсүз түрдө Ак Булуң каскад ГЭСин курушубуз керек, Көкөмүрөң каскад ГЭСин курушубуз керек. Биз сөзсүз түрдө инвестор таап келип, ошол каскадтарды курабыз. Бүгүнкү күндө өлкө билим берүү тармагында дүйнөлүк рейтингтерде эң төмөнкү орунду ээлеп турат. Биздин билим берүү системасы берип жаткан кадрлар менен коом талап кылган кадрлардын ортосунда аябагандай чоң олуттуу ажырым бар деп айтсак болот да. Дүйнөлүк практикада бала бакчаларга аябай чоң маани беришет. Ушул бала бакчадан билим башталат деп айтышат. Ошондуктан биздин программа боюнча бала бакчалардын санын көбөйтүш керек. Анан жеке бизнестин ортосунда, мамлекет менен жеке бизнестин ортосунда сөзсүз түрдө келишим болуш керек. Ар бир региондо жаңы типтеги бала бакчалар сөзсүз түрдө курулуш керек. Орто мектептерде мугалимдердин айлык акысы ушунчалык төмөн болгондуктан ал жакта дагы билим берүү сапаты начар. Айрыкча айыл жерлеринде мугалимдер жетишсиз. Алардын айлык акысын жок дегенде 30 000 сомго көтөрүү биздин программанын башкы максаты. Ал эми жогорку окуу жайларды ала турган болсок, жогорку окуу жайларда ушул кадрларды коом талап кылган кадрлар менен көбөйтүш керек. Тилекке каршы тийиштүү колдоону бизнес бүгүнкү күндө көрбөй жатат. Биз социалдык маселелерди чечүү үчүн мугалимдердин, врачтардын, аскер кызматкерлердин айлык маанасын көтөрүш үчүн биз бюджеттин киреше жагын бир канча эсеге дагы көтөрүшүбүз керек. Ал маселени чечүү үчүн негизги салык төлөөчүлөрүбүздү, ишкерлерибизди биз колдоого алышыбыз керек. Ошол бюджеттин киреше жагын кашыктап толтуруп жаткан ишкерлер менен аны чөмүчтөп сарптап жаткан чиновниктерге болгон мамиле бөлөк болуш керек. Андан соң бюджеттин чыгаша жагына келгенде жооптуу жерлерге бизнес тармагында көзгө көрүнүктүү ийгиликтерге жетишип, мындай сарамжалдуу жана эффективдүү жумуш алып барыш үчүн ошондой бизнес жаатында ийгиликке жеткен адамдар келиш керек. Мамлекетибизде бүгүнкү күндө негизги экономика чоң салым кошкон тармак. Бул багытты биз аябай
колго алып алдыга жылдырышыбыз керек. Негизинен ВВПнын 22%-ин ушул курулуш тармагы түзөт. Курулуш тармагына аябай чоң колдоолорду көрсөткөн ордуна тескерисинче бүгүндө бут тосуулар аябай көп. Бир объектти 1 жылда курган болсо, мунун кагаз иштери 3 жылдап созулуп кетип атат. Өкмөттүн социалдык турак жайларды куруу, жаш үйлөр жайлаштыруу деген программалары негизинен иштелип чыккан. Бирок ошол программа бүгүнкү күндө ишке ашпай турат. Биздин максатыбыз социалдык объектилерди куруу, жаш үйлөрдү үй менен жайлаштыруу деген программалардын үстүндө иштеп атабыз. 2050 жылга чейин Кыргызстан 50 өнүккөн өлкөгө кошулат деген программабыз даяр экономикалык. Ошонун алкагында 2020 жылга чейин салык саясатында кардиналдуу түрдө реформалар болот. 8 салыктын ордуна 1 же 2 салык болот. Анан азыр мына бажы биримдигине кирип баратабыз. Биздин ишкерлердин колу бутун тушаган карыздарды баарын жоюу биздин астыбызда турат. Милдет катары пени, штраф, проценттердин баарын полностью жоебуз. Ал эми калган карыздардын баарын болсо, карыз облигацияларын чыгарып 20 жылга созобуз дагы биз жарышка, конкуренцияга өзүбүздүн бизнести даярдайбыз. Ушунун алкагында биз айыл чарбада таптакыр салыктардын баарын жоёбуз деген ниетибиз бар. Жакынкы 5 жылдын ичинде кайра иштетүү тармагында сактоочу жайлардын баарын тең салыктардан бошотушубуз керек. 5 жылдан кийин дагы көрөрбүз. Айтор жылына 70 миңден ашык жумуш орун түзүү программасы бизде бар. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, Ош абдан гүлдөгөн шаарга айланды. Анын себеби 11-жылы биз бюджетти карап жатканда мен бир маселенин кабыргасынан койдум эле. Ошко кошумча каражат бөлүп берүү боюнча 236 миллион жыл сайын. Ошол менин демилгемди премьер-министр Атамбаев колдоп, Ошко 3 жылдын ичинде кошумча 700-800 миллион акча бөлүнүп берилди. Бирок ошол акчаны абдан сарамжалдуу колдонгон Ош шаарынын мэри командасына кирген Алимжан Байгазаковдор жакшы иштешти, жакшы жыйынтыкка жетишти. Демек ушул окуя эмнени көрсөтөт? Кайсы жол менен барганыбызды көрсөтүп атат. Биз биринчиден ушу жергиликтүү бийликтин өзгөчө мэрлерди эл түз шайлаганда механизмдерди киргизишибиз керек. Экинчи, эң болбогондо да Бишкек анан Ош шаарынын бюджеттеринин 50% кирешелерин калтырышыбыз керек. Үчүнчү, ушул шаарлардын астында мэрияга баш ийген муниципалдык милиция түзүшүбүз керек. Ушул учурларда мен ойлойм элдин көйгөйлүү маселелери корголот. Бул шаарлар гүлдөгөн шаарларга айланат. Мы создали базу данных адресно-справочного бюро. Убрали коррупционные направления в системе выдачи государственных номерных знаков. Очень много людей, чиновников, я имею в виду коррупционеров, сопротивляются. Они возбуждают какие-то уголовные дела против нас. Эти дела возбуждаются на основании анонимных заявлений. Я знаю точно, что нас это не останавливает, это не остановит. Мы как боролись с коррупцией, как боролись с преступностью, так и будем продолжать бороться. Для того, чтобы борьба с коррупцией была успешной, необходимо решить вопрос с судами. То есть провести реальную реформу судебной системы. Это независимость судебной системы. Это достижение, то есть не декларативное на бумаге, достижение обеспечения независимости судей, в первую очередь судебной системы, через ряд мер, в том числе связанных с реформированием законодательства. Это создание институтов, которые обеспечивают эту независимость, в том числе через органы парламентского контроля. Да? И это ликвидация неконституционных органов, которые имеют наглость как бы давлеть над судебным корпусом. Человек, он все равно, он может какое-то время и с кусочком хлеба, и с без молока прожить, да? Но без справедливости это все время будет его душить. Это его будет душить. Поэтому это вещь чрезвычайно важная во всех отношениях. При таком качестве управления государство просто развалится. Ситуация сегодня в стране такая, когда нужны профессионалы, специалисты, если хотите, кризис-менеджеры. Кыргыз мамлекетинин дүйнөлүк картадан чийилип калаарына эч качан
кыргыздын бир да жараны жол бербейт. Биздин партиябызда чыныгы элге кызмат кылган, тажрыйбалуу, билимдүү, içinde энергиясы кайнап турган. Мен деген сөз эмес, биз деген сөздү бийик тутуп, мамлекеттин кызыкчылыгын көздөгөн инсандар топтолду. Биз кандай жумушту жана кандай ыкма менен аткарууну так жана даана билебиз. Я знаю, что эти люди, если ставят перед собой цель, они этой цели добиваются. Ошондуктан биз бир бололу деп бир командага топтолдук.